Бишкекте абал туруктуу кырдаал милициянын көзөмөлүндө. Бишкек милициясынын өздүк курамы толугу менен иштеп жатат. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Эскерте кетсек, кечээ түндө Бишкектеги чет элдиктер жашаган меймаркананын алдына 200дөй киши топтолгон. Анда мурун андагы чет элдик 3 жашоочунун мушташка катышкандыгы маалымдалган. Милиция топтолгондорду хостелге киргизбей курчап калган болчу. Ошол эле учурда мушташка катышты делген чет элдик 3 жаран кармалып, кыргыз элинен кечирим сураган. Курманжан Датка көчөсү менен Чүй проспектисинин кесилишинде миңдей адам чогулганы айтылууда. Жеринде Ички иштер министри Улан Ниязбеков, орун басарлары Нурбек Абдиев, Октябрь Урманбетов жана шаардык Ички иштер башкармалыгынын башчысы Азамат Токтоналиев милициянын ишин көзөмөлдөгөнгө барышкан.